Жер оор экен жаман. Жер оор экен. Бул өспүрүмдүн тишин бир көрсөтүп коелу. 2 жашар кунан деп калды. Мына тишинен билем дегендер болсо, айтып деп койсоңуздар да болот. Маңдайкыларын бузду. Эми бузуп келатыптыр, э. Өтө сонун. Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кежи каналынын катталуучулары! 22-ноябрь 2022-жыл, Жалал Абад областы, Сузак району, Жерге Тал айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү өспүрүм бар экен. Мына ушул өспүрүмдөн сиздерге маалымат берип, көрсөтүп жатабыз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Өтө курч өспүрүм экен. Эми бунун жашынан сурайлычы. Жашы кандай болду экен бул? Жаш кунан болду, жазга пүштү болот. 2 жашар кунан, э. А бул кайсыл жактан келген экен? Кара Суудан келген. Кара Суудан, Оштун Кара Суусунан келген экен. Ден соолуктары, ичип жегендери кандай экен? Ден соолугуна жок. Келечеги бар көрүнөт. Өзүңүзгө эмнеси жакты бунун? Баардыгы жакшы. Айыбы жок? Айыбы жок. Жаныбар, мына чуркагандарын көрүп турасыздар, өтө курч экен. Ушул жакшы тарбия берип, бир аламан улактарга тарбияласа болчудай, э, же болбосо беш улак, ошондой улактарга дагы чапса болгудай. Үстүндө минип турган жигит дагы айтып жатат, белди үзе койгудай дейт. Бекемирээк отуруш керек го дейм, э. Ой, ой, мына чуркагандары өтө жакшы, күлүктүгү жакшы экен, э. Бою канча чыгып калат ушул? 60ка жакындап калат. 1,60ка жакындайт, э. Өтө сонун. Бир токтотуп турсаңыз, жакындан бир көрүп алалычы. Кабактарынан көрүңүздөр, кабактары мындай көрүнүп турат, өтө чачырап, курч экени билинип турат да. Көкүрөктөрү дагы жакшы, туяктары баары таза экен. Эч кандай жарат алган жери жок экен, баары таза. Ушул боюнча алдыга бастырып коебузбу, э. Аркаңкы чатаяктан көрүп алсаңыздар болот. Куйрукту көтөрүп, өтө жайдары жүрөт экен да. Тизгинди кое бергенде эле чуркайын дейт экен, э. Жаныбар, мына токтогондо эле жакшы экен. Бир аз тарбия керек экен эми, э. Ооздорун кичине үйрөтүш керек. Быйылдан тарбия кылып, эмки жылдан буюрса улактарга салса болчу да экен. Быштысында жакшы бышырган болсо, өтө жакшы аттардан болот. Өзү дагы мындай сергек жүргөн өспүрүм экен. Артынан, соорусунан бир көрүп коелучу. Үстү кандай экен мындай мингенде? Темир экен. Токпу? Өтө сонун, соорулары, сындары баары келишкен экен. Эми, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге кыскача маалыматын берип турабыз. Албетте, өзүңүздөр келип көрүңүздөр. Минген башка болуш керек. Сиздерге видеодо кандай көрүнүп жатат, билбедим. Өзүңүздөр жакшылап баа бересиздер. Мындай караганга жоош элеби? О, топондон чейин качтат экен. Ушу жаш жигиттер улакчы болом дегендер алса жакшы болчу да, э. Өтө сонун. Баасына өтөлүчү. Баасын канча дейсиз буну? Баасын 230 000 деп атам. Сому 230 000 деп атасыз, э. Сүйлөшүүлөр болобу, жакшы кардар келсе? Уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 230 000 сомго коюлуп турат. Албетте, сүйлөшүүлөр болот. Экранда номерлерге чаласыздар, байланышасыздар, баасын келишип алсаңыздар болот. Сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейжи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар. Кое берген. О жактан, өбө жактан, ылдый кезде кое бер. Узак кое бер, о нарагырактан, о карайган чекесин.